Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул швиц торпоктор сатылат, туугандар. Эң кичинеси 10 ай, калгандары 1,5 жаштыктар, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр. Кимде ким жакшы малдыкка уй издегендер болсо, мына кунажынынан өстүрөм деп, жетелейм, сандан сапатка өтөм деп, караңыздар. Мынакей, ушунусу бооз окшойт, туугандар. Ээсинин номерин экранга коебуз, чалып байланышсаңыздар, доставкаларын уюштуруп берет. Чүй облусу, Кара Балтада. Көрүңүздөр, туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ушундай болгон кунажындар, таза швиц, көрүңүздөр. Мынакей, сандан сапатка демекчи, ушундайларды сатууга чыкты бүгүн, 17 май 2026-жыл. Булардын бааларына келип токтолсок, булардын бааларын 155 000 сомдон койду дүңүнө. Мынакей, чоң чоң, туугандар. Базарларда деле мындайлар көп чыга бербейт, достор. Көрүңүздөр. Калган ээси менен сүйлөшүңүздөр, достор, туугандар. Карап, байланышып, доставкаларын уюштурат жети область. Бааларын дагы бир ирет айталы, туугандар. Мына, караңыздар, эң кичинеси эле 10 айлык экен бирөө ичинен, калгандары чоңураак. Мынакей, 1,5 жаш, 1 жаш 3 ай, ушундайлар экен, достор. Швиц породасындагы кунажындар. Мына, ээси менен сүйлөшүп, маалыматын алсаңыздар да болот. Мына, ушулар дагы киндиктүү көрүнүп турат мал кылганга. Караңыздар, 155 000 сомдон дүңүнө. А бирден кандай болот, аны сүйлөшөсүздөр. Экранда номерлерге байланышыңыздар. Мына, ак кулак швицтерден чыкты, караңыздар. Жанынан барып көрүп алам дегендерге Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтада момундай болгон. Бир алсаңыздар дагы болот, сүйлөшүңүздөр ал жагын. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Бизге жиберди, көрүңүздөр. Мына, ушундай болгон швиц кунажындар чыкты бүгүн. Баары бирдей эле, бирөөсү гана 10 айлык, калгандары 1,5 жашка чейин. Чалыңыздар, ээсинен толук маалымат алып, сүйлөшүп алсаңыздар болот.